Тазалык муниципалдык ишканасынын айдоочулары үчүн ашкана салынды. Ашкана сыналгы жаңы эмеректер, керектүү тиричилик техникалары менен жабдылып, 50гө жакын кишиге ылайыкталган. Ишканадан кабарлашкандай, тазалык муниципалдык ишканасынын жумушчулары тарабынан курулган. Кышкы мезгилде кар күрөгөн жана туз чачкан техникаларды айдаган жумушчулар күнү түнү иштеген учурлар көп болот. Ушундай учурда аларга жылуу ашкана жана тамак аш керек болот. Андан тышкары, шаар ичинде кышкысын кызматкерлер жылынып, ысык чай ичип алууга ылайыкталган кабиналар да коюлган. Айтмакчы, тазалык муниципалдык ишканасы кышка даяр. Ишкананын кампасында 3000 тоннадан ашык техникалык туз бар жана жакынкы аралыкта дагы 2000 тонна келет. Мындай тазалоо иштери үчүн былтыркы атайын техникаларга 15 Беларусь трактору, төрт Бобкат трактору жана төрт Хобо кошулду. Мындан тышкары, атайын техника дагы 15-декабрга чейин келет. Анда кар жүктөгүч, таштанды ташуучу унаа, грейфер жүктөгүч, кран манипулятор, жабдуулары бар кичи жүктөгүчтөр, бириктирилген жол унаасы жана сугат унаасы келмекчи.